Ойбой, туугандар, ХБКда жайгашкан жаңы новостройка домдон сатыла турган техпаспорту бар үч бөлмөлүү квартира чыкты. Алуучулар барбы? Мына бул конок бөлмөсү. Келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Биринчи ээси болосуздар, кудай буюрса. Ремонтуна сөз жок. Эң негизгиси, техпаспорту бар, отопление центральный, газ дагы бар. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип квартира жөнүндө кеңири шашылбай маалымат берейин. Дареги, мен турган жер, туугандар, бул ХБК кичи району. Сатылуучу жанагы үч бөлмөлүү квартирабыз мына ушул 11 кабаттуу домдун 10-кабатында жайгашкан. Эмаком курулуш компаниясы курган 11 кабаттуу домдордун бири. Техпаспорту берилген, туугандар, отоплениясы центральный, жакшылап эске алып коюңуздар. Так, анан мына жак болсо Салиева көчөсү, сквер. Жолдун аркы бети болсо 27-мектеп. 27-мектептин эле бет маңдайында ушул домду көрө аласыздар. Ошол, туугандар. Так, 10-кабатка чыгыңыздар, сатылуучу квартирабыз 10-кабатта. Чыгып кеңири маалымат берейин. Туугандар, лифт иштейт. Лифт менен чыгып, квартиранын эшигин ачып кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү квартира, планировкасы полусквозной, ремонту дагы жаңы, аянты 93 квадрат метр, туугандар, өтө кеңири. Техпаспорту бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, газ, отопление, свет баардыгы бар, киргизилген. Отопление центральный, туугандар, жакшылап эске алыңыздар. Так, ошондо бул биринчи кухня болуп калат. Так, мына занавескаларды илип, сонун кылып даярдап койгон. Мына газ, вытяжка баардыгы жаңы. Биринчи ээси болуп жашайсыздар. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу ушул квартиранын видеосун жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Вариант обмен жолдорун сурабаппын, ал жагын ээси менен сүйлөшүп сурап көрөсүздөр. Бул экинчи бөлмө болуп атат. Так, эми жанагы конок бөлмө дедим го, ушул жаман чоң экен комнатасычы, бөлмөсү. Мына караңыздар, уху, мына көрдүңүздөрбү, өтө сонун да, өтө сонун. Так, мына жака өтүп көргөзүп коеюн, туугандар. Мына жактан деле ошо 27-мектеп, бул жактан ошо садиги, бул жактан болсо запчасть базар, деги эле шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат. Дагы эмне маалымат берейин, айтыңыздар. Болду окшойт, баардык маалыматын бердим. И жүрүңүздөр, санузелдерин көргөзөйүн. Санузелин көргөзбөдүм деп комментарий жазып каласыздар кийин. Мына, туугандар, санузели даяр. О, стиралканын местосы бар экен, даярдап коюптур. Эми ажаткана, мына раковина баардыгы бар экен. Туугандар, аянты 93, техпаспорту бар, баасы 77 000 доллар. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. 77 000 доллар, анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт. Чалып же болбосо келип бетме бет сүйлөшүп, соодалашып көрөсүздөр, түшүрүп берет албетте эле. Колдон чыгарбаңыздар. Негизи ушундай даяр квартиралар тез сатылат.